Пойташтағы оқия бойынша қармалған Фарид Ниязов, Равшан Женбеков, Мербек Мискенбаев, Канат Сағынбаев, Рысбек Қарыппеголы, Фархат Бабиевтің бөгіт қою чарасы ұзартылды. Мұнда чечімде 3 февральдан 4 февральға қараған түні түнкі саат 1-ден өткенден кейін Бішкектегі 1 май райондық соты шығарды. Аға лайық жоғарда аты аталғандардың тергеу абағындағы бөгіт қою чарасы 9 апрельге чейін ұзартылды. Оор жана өте оор кылмыштар менен айыптар тағы баяғы шектүү болуп жатышат да анан айтат элек чындыгында эле бул биз азыр ушу шектүүлөр сотко иш өткөндөн кийин соттун ачык каралышын талап кылабыз анткени биз ал жакта өзүбүздүн күнөөбүздү көргөн жокпуз азыр биз айтып атпайбыз жана материалдар менен таанышып жатабыз деп ошол жерде мисалы менин күнөөмдү мен өзүм көрө алган жокмун мага мени күнөөлөп жаткан тергөөп тагып жаткан айыптарды да ошондуктан биз суранабыз азыр талап кылабыз муну эң биринчи ошо коомчулуктан мына сиздерден массалык маалымат каражаты өкүлдөрүнөн жана ошондой эле эл аралык уюмдарга да кайрылабыз ушу соттун ачык болушуна анткени биздин элден жашыра турчу эч нерсебиз жок. Баш коргоо чарасын караган соттук отурум 3 февралга саат 3 белгиленген болчу. Бирок сааттын жебеси кечки 7 какканда да отурум башталган жок. Айыпталуучулардын жакындары алыскы аймактардан дагы келишкен. Бирок отурумдун башталбай жатканына же анын себебин түшүндүрүп койгон эч ким жок болгонуна нааразы болушту. Биз 1 май райондук сотунун маалымат кызматына байланышканда өтүнүч боюнча арыз эми келди десе жактоочулар тергөөчүлөр бизди саат 3 чакырышкан дешти. Түн киргенде ар биринин баш коргоо чарасы өзүн ничего карала баштады. Сөз түрдө бул коюлуп жаткан айыптар менен макул эмес, өзүн күнөөлүү деп эсептебейт. Жана мунун баарын саясий чечим, саясий эрк, саясий кадамдар деп баалайт. Жалпы сынга канча кине тагылды ошондо? Равшан Женбеков койташ окуясы боюнча. Негизи бир гана ошол койташ окуяларына байланыштуу айыптар тагылган. Жалпысынан 7 перене боюнча алардын эң оорлору ошол бардык бүт статьялар боюнча бүт беренелер боюнча уюштуруучу катары айыпталып атат. Мисалы ошол башаламандыктарды массалык башаламандыктарды уюштуруу же бийликти мыйзамсыз басып алууну уюштуруу ошондой эле жанагы альфа кызматынын атайын кызматынын жоокерлерин ошол барымтага алууну уюштуруу депчи. Мындан сырткары ошол тергөөчүнүн ишмердүүлүгүнө орган дознания бул оперативдик кызматкердин кызматына ошол жумушуна тоскоолдук кылууну уюштуруу ошондой эле алардын ден соолугуна зыян келтирүүнү уюштуруу деген беренелер. Ну конечно, я как это же мой отец, я рассчитываю, что хотя бы было бы хорошо, если бы его отпустили под домашний арест. Но от этой власти мы можем ожидать любое, да, решение. И, наверное, все-таки будем готовы к худшему, да, чем к лучшему, потому что, ну, так себя лучше надо готовить, да. Мербек Мискенбаев, Канат Сагынбаев, Рысбек Карыппеголу, Фархат Бабиев ар бири бир нече беренелер менен айыпталууда. Маселен, Равшан Женбековго оор делген 7 айып коюлган болсо, Канат Сагынбаевга айыбы 11 берене менен угузулган. Канат Сагынбаев Алмазбек Атамбаевдин мурдагы жан сакчысы, ал өткөн жылдын сентябрь айында камакка алынган. Анын камакка алынышына КСДПчылар нааразы болуп, Сагынбаев болгону өзүнүн милдетин аткарган деген. Канат Сагынбаев оор жана өтө оор кылмыштарга айыпталып жатканына байланыштуу камакта отурушун суранып жатышат. Бирок биз белгилеп кетет элек, кылмыштын кандай гана оордугу болбосун, ал камакка алуу түрүндөгү баш коргоо чарасынын негизи болуп бере албайт. Анткени бул жерде керек мүмкүнчүлүк болсо даже ушул баш коргоо чарасын тандабай деле койсо болот. Сотчу бул жерде милдеттүү түрдө баш коргоо чарасын аныктоо керек деле жок. Ошо Канат Сагынбаев бул соттун башында сотко ишенимди көрсөткөн жок. Сотко ишенбестигин көрсөттү. Анан бирок сот ага карабастан карап чыгып биз примерно ойлонгондой эле чечим чыгарып койду да. Прокуратуранын суранганын аткарып берип койду. Азыр мен сизге так айтып бере албайм, бирок 11 айып 11 статья боюнча айып коюлуп жатат. Канат биз сен менен. Иниме ошо туура эмес статьяларды туура эмес күнөөлөрдү коюп атат. Ал өзүнүн антын берген антын өзүнүн обязанностун толук аткарды. Анан ошо болбогон жерден эле туура эмес жерден эле туура эмес күнөөлөрдү кое эле ошол
айыптап атышатта. Ошол соттон талап кылабыз, биз ал статьяларына, ошо айыптарына каршыбыз. Ошо талап кылабыз, жакшы ак чечим чыгарып берсин, актап берсин. Кичинекей балдары бар, ошо Оркчанын келинчеги бар. Ошолорго карап, ошо туура чечим чыгарып берсин деп үмүт кылабыз. Башкорго чарасы узартылгандардын арасында спецназды атканга шектүү деп кармалган Рыспек Карпбек уулу да бар. Анын жакындары бул сот отурумуна баласы менен жолугуу үчүн атайын Балыкчыдан келишкен. Бүгүн 4 февральда үй камагындагы Ирина Карамушкина менен Кундуз Жолдубаеванын башкорго чарасын узартуу боюнча прокурорлордун өтүнүчү сотто каралат. Вы не имеете права задерживать. Вообще процесс должен быть открытым. Почему он закрытый? Так делать, потому что это закон такой. Орчундуу окуялардан кабардар болуу үчүн биздин каналга жазылыңыз.